Санитардык нормаларды эске алып, туура тамактанып, сергек жашоо образында жашасак, көптөгөн оорулардын алдын алган болот экенбиз. Саламатсыздарбы? Сиздердин саламаттыгыңыздарды ойлогон ден соолук программасы кайрадан ЛТР каналында. Аны мен Сейит Амираев алып барам. Ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышыбыздын темасы COVID-19 өзгөчө кимдер үчүн кооптуу деген теманын алкагында маектешебиз. Eğer de tema boyunca sizlerde de kandaydır bir soru olur jaralsa, söz türdü baylanışka çıksanızlar bolot, baylanışın telefondor 032 22 kod arkulu 557 32 jana ushundai WhatsApp nomeri dagı iştet 0508 87 88 97 nomeri. Anda sizlerden jana bizim soru olurgo jawap berүү üçün studiyabızga dayın konuktoru gelgen, men sizlerge tanıştırsam. Kayrat Abjalov Ош шаардык клиникалык ооруканасынын балдардын жугуштуу оорулар стационарынын кабыл алуу бөлүмүнүн башчысы. Жана ошондой эле кийинки коногубуз Насиба Бурханова Ош шаардык ооруларды алдын алуу боюнча мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун эпидемиолог дарыгери. Саламатсыздарбы? Студиябызга кош келипсиздер. Эң алгач бүгүнкү күндө Ош облусу жана Ош шаарында абал кандай болуп жатат? Кандай иш алып барып жатасыздар? Ушул боюнча айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы? Азыркы күндө өзүңүздөргө белгилүү COVID оорусу абалы кандай десем болот, жакшы эмес. Ошондуктан азыркы биздин мекемебизде күнүмдүк иш чаралар аткарылып жатат. Эпидемиологиялык изилдөө жүрүп жатат адистерибиз тарабынан. Азыркы ушу бүгүнкү күнгө чейинки болгон абалды сиздерге тааныштырып кетсем, Ош облусу жана Ош шаары боюнча жалпы COVID оорусунун 2232 учуру катталды. Анын ичинен 1392 Ош шаарында катталды. Ал эми булардын ичинен 32 завозной деп коебуз, башка жактан жуктуруп келгендер. Жалпысы Ош шаары боюнча 32, Ош облусу боюнча 173, жалпы 205. Ал эми жаңы катталган учур мына 20-июлга чейин Ош облусу боюнча 25 учур катталды, Ош шаары боюнча 30 учур катталды. Бардыгы болуп жалпы 35 учур катталды. Алардын ичинен Ош жалпы аялдар арасында 1194 учур катталды, эркектер арасында 1038 учур катталды. Ал эми жаш боюнча статистика кайрыла турган болсок, жаш боюнча азыркы учурда 5 жаштан 14 жашка чейин балдар арасында 236 учур катталды. Жалпы Ош шаары боюнча 66 113 учур, Ош облусу боюнча 47 учур. Азыр эми бизде эң көп катталган учур 15 жаштан 29 жаш арасында, бул Ош шаары боюнча болуп атат. Бул 347 учурду түзөт. Ош облусу боюнча 30-39 жаш арасындагы жарандар арасында 183 учур катталды. Эми бизде ошол табылган COVID оорусунун жарандары менен эпидемиологи изилдөө иш чаралары жүрүп жатат. Учурда бизде азыр тыгыз байланышта болгондордон ПЦР анализи убагында алынып жатат. Жакшы, кийинки суроо Кайрат мырза сизге берсем, мына ушул оорунун белгилери, биринчи белгилери жөнүндө ар бир эфирибизде эле айтып келебиз. Бирок мен билгенден мисалы оору ушул бейтаптын организмине карап ар кандайча башталып, ар кандайча өтүшү мүмкүн да, ушул боюнча дарыгер катары түшүндүрүп берсеңиз. Жакшы болот, саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр. Эми бул COVID-19 оорусу башынан айтып эле келатканбыз. Симптомдору боюнча, белгилери боюнча кандай болот да, бирок акыркы учурларда биздин статистика боюнча анализ жүргүзгөн боюнча карасак, бул COVID оорусунун белгилери организмдин иммунитетине жараша жана абалына жараша, возрастка жараша мындай белгилер болуп атат да. Көп эле учурда карасак, мурда биз жүтпүлү начарлап же болбосо
билүүсү начарлап, же со температуранын аябай көтөрүлүп башталды десек, же жөтөлдү башталды десек, акыркы учурларда диарея белгилери көбүрөөк болуп атат. Баягы кусуп, же болбосо ич өтүп, же болбосо баягы булчуңдар ооруп, миалгия деп коебуз, же болбосо суставтар ооруп, алар өзүн баягы 37 температура менен белгилери пайда болуп, анан ушундай учурлар байкалганы көбүрөөк болуп атат да. Анан негизинен bu pneumonia менен көбүрөөк кайрылгандар акыркы учурларда көбүрөөк болуп атат. Статистика боюнча эми бул пневмонияны мына 17-числодон баштап министрликтин буйругу менен статистикага киргизди. Пневмония оорусудагы COVID-19 оорусу деп статистика чогуу азыр катталып атат. Мына бүгүнкү күнгө калсак, ошо COVID-19 оорусу менен пневмония чалдыккандар саны 1100'ден ашып кетти бүгүнкү күнгө эле. Бул албетте чындыгында оорунун күн санап көбөйүп жаткандыгын белгиси десем болот да. Мына ушул оорунун аныктоодо ПЦР анализдерде бүгүнкү күнү жетиштүүбү айттыңыздар да, кандай учурда аласыздар? Ушул боюнча көрүүчүлөргө түшүндүрүп берсеңиз. Биз азыркы учурда ПЦР анализдерине анализ эпитраследование учурунда тыгыз контактта байланышта болгон үй бүлө мүчөлөрүнөн, эгерде ал адам бир башка бир ишканада иштеген болсо, ошо иштеги жумушта бирге бир кабинетте отуруп, тыгыз байланышта болуп, алар менен чай ичип кошо жүргөн жарандардан ПЦР анализи алынып атат. Жакшы, анан чет жактан келгендерди мен билгенден бир канча жолу алгансыздар, буга чейин азыр дагы алынабы? Жок, биздин мекемеде ПЦР анализи алынбайт. Негизи ал жерде анализдер текшерилет. Текшерилет, ооба. Жарандар өздөрү текшерейин деп кайрылса, анда жашаган жери боюнча ошол поликлиникаларга кайрылса болот. Жакшы. Мына ушул изилдөө, текшерүү изилдөөсү мисалы ПЦР анализ менен айтсаңыз, туура көрсөтөбү деген маалымат шек саноо, ушул коомчулукта айтылып атат да. Себеп дегенде өзүңүздөр айтып жүрөсүздөр буга чейин, мисалы вирустар бир канча күн ушул дем алуу жолдорунда сакталса, андан кийин өпкөгө өтүп кеткенде туура көрсөтпөй калышы да мүмкүн деген дагы ушундай маалыматтар бар. Азыр статистикага кайрылсак, азыр көрүп атасыздар, самообращение деп коет, өз алынча кайрылгандар өтө көп болуп атат. Ошондуктан негизи ковиддин вирусу организмде бир күндөн 4 күнгө чейин ушу верхний дыхательный путь деп коет, ошо жогорку дем алуу органдарында жүрөт. Анан 4 күндөн кийин анан ички органдарга өтүшү мүмкүн, болбон бронхторго өтүшү мүмкүн, болуп деле баягы немеге өтүшү мүмкүн, өпкөгө өтүшү мүмкүн. Ошондуктан биз баягы ооруну инкубацион период деп коебуз, бул баягы жугуу мезгили деп коебуз. Ошо жугуу мезгили 14 күн болот. 14 күндүн ичинде башында анализ тапшырат, ПЦР анализин тапшырат, баягы терс натыйжа берет. Ал менде жукпаптыр, менде терс натыйжа берди деп жүрө бербеш керек дагы. Ал кайра 12-нчи күн тапшырганда оң натыйжа бериши мүмкүн. Неге дегенде ошол күндүн ичинде ал жуктуруп алган болушу мүмкүн. Жакшы, кошумчалайсызбы? Негизинен эми бул суроо аябай мындай курч болуп атат. Себеби ПЦР анализи жок эле пневмония чыгып калып атат, ковид жок эле пневмония чыгып калып аткан суроолор көп болуп атат. Эми мунун ар кыл учурлары болот да. Например, азыркы учурда эле айтып кеттик, баягы COVID-19 вирусу жогорку мурун көңдөйүндө же болбосо тамак көңдөйлөрүндө мынча күн жүрөт деген теориялар бар. Бирок негизинен 14 күнгө дейи вирус ошол жерде сакталышы мүмкүн дем алуу органдарында. Андан кийин баягы өнөкөт оорулар пайда болуп, баягы өпкөгө пневмонияга өтүп кеткен мезгилде баягы 20-чи күнү же 25-чи күнү да бир айга дарып пневмония пайда болот баягы. Ошол менен осложнение болуп, экинчи бактериальный инфекция деп коет ал. Вирус ковиддин өзүнөн эмес, баягы вторичный бактериальный инфекция деп коет, ошодон пневмония оорулашып кеткенде действительно ПЦР анализ алганда отрицательный болуп калышы мүмкүн. Мындай учурлар байкалат. Бирок негизинен ПЦР анализдери алган учурларда анализдер положительный берген учурлар көп эле болуп атат. Эми бул баягы ар кыл ситуациядан зависит эткен, эми баардыгы эле бул ПЦР анализ толук маалымат
бербейт же мындай деген туура эмес. Бул толук маалымат берип, ушу вирус бар экен белгилеген гана ушу пациент анализ болуп атат. Ана азыркы акыркы учурларда баягы Бишкекте колдонуп атат жана эксперт деп ал 2 саат 3 саатында ичинде вирус бар экен жогун билип аткан баягы картридж менен белгилеме болуп атат. Бул дагы так берип атат акыркы учурларда. Жакшы телекөрүүчүдөн суроо келиптир, саламатсыздарбы? Азыркы учурда абал оор болду, айрыкча шаар жеринде, Бишкек шаарында деп калтырган. Эгерде оорунун экинчи толкуну башталса, биз кандай туруштук беребиз? Азыр ушундай болтабыз дейт. Негизи бул оорунун экинчи толкуну башталды же баштала элек? Жок, азыркы учурда оорунун экинчи толкуну баштала элек, бул биринчи толкундун пиги болуп эсептелет. Эң жогорку пиги болуп эсептелет. Ал эми экинчи толкун акыркы окумуштуулардын илимий изилдөөлөрүнүн негизинде экинчи толкунда күз мезгилдердин акыркы айларында, кыш мезгилдин башталышында болот деген божомолдор болуп атат. Азыркы учур биринчи толкундун ушу эң пигине чыгып аткан убагы, орусча айтканда медицинада разгар болезни деп коет, аябай көбөйгөн учур. Жакшы, сиз кошумчалайсызбы? Ошол азыр айткандай баягы биздин мындай абалдын жаман өтө начар болуп кетишине себептери бар, өзүнүн себептери бар. Себептердин бирөөсү бул баягы бизде азыр Россиядан жарандарыбыз келип атпайбы. Ошолордун эсебинде бизде азыр мындай количествонун деп коет көбөйүп кетип атат оорулар. Ал изилдеп биринчи анализ алганда эле 60-70% келген жарандарыбыздан чыгып атат азыр. Ошонун эсебинен азыр бизде көбөйүп атат. Анан завозной деп ошолор эсебинде бизде азыр капталган эмелер көбөйүп атат. Ковид оорусу. Жакшы, саламатсыздарбы? Ковид оорусу менен ооруп сакайгандан кийин кайра кайталанабы деген суроо калтырды. Эми негизинен акыркы мына Кытай мамлекетинде эртерээк башталды. Кореяда, Япония тараптарында эртерээк башталган ооруларды изилдегенде COVID-19 менен ооругандан кийин ооруган учур азыр алар статистика боюнча мындай бербеди да, ооруду деген статистика боюнча ушундай маалымат жок. Бирок баягы эски баягы птичий грипп же болбосо чочко гриппинин эмелеринен караганда бул дагы ушуга жакыныраак болуп кетет да. Бирок будан ооруган ошолорду ооругандар иммунитет бир жыл бир жарым жылга сакталат деген теория бар. Маалыматтар. Жакшы, демек так маалымат жок экен да. Так маалымат жок азыр. Жакшы. Мына ушул бейтаптарды дарылоодо бүгүнкү күндө стационарлар жетиштүүбү Ош шаарында? Анан күндүзгү стационар кошумча дагы стационарлар ачылды да, ушул боюнча айтсаңыз. Азыркы учурда биздин шаарда Ош шаары боюнча, Ош облусу боюнча обсервациялар бар, күндүзгү стационарлар бар и госпиталдар бар. Алар азыркы учурда жетишсиз. Ошондуктан баягы жетишсиздиктен ошол баягы күндүзгү стационарлар да ачылды. Азыр шаарда бизде 2 күндүзгү стационар өз ишинде 3 стационар иштеп атат. Каники ресторанда ачылган, Санрайз ачылган. Так, анан еще классик мейманканасында ачылган, дагы Газпромдо ачылган 4 стационар иштеп жатат. Алардын ичинен 2-сү обсерва. Калгандары бизде азыр госпиталь кылып жеке менчик немелер медицина борборлорунан медаль үкүсү менен Андрос иштеп атат. Анан сырткары Ош клиника иштеп атат. Анан Ошкунун жатаканасында бир корпусу госпиталь, экөөсү обсерва. Бирок канча көп болгону менен баарыбир бизде азыркы учурда жетишсиз болуп атат. Стационарлар жетишсиз. Жакшы, бул боюнча кошумчалап айтып берсеңиз, мына ушул стационарларда азыр коллега айтып кеткендей Ош шаарында баягы миграция көбүрөөк болгону байланыштуу жана элдердин баягы келип кетишине байланыштуу ички миграция, сыртка миграция, миграцияга байланыштуу дагы каттоолор көп болуп атат. Ошол себептен азыркы учурда кошумча бүгүн биз студияга келип атканда айтты, дагы кошумча 3 жерге күндүзгү стационар ачабыз деп пландаштырабыз деп атат. Ошолорго азыр врачтарды, медсестраларды даярдап
керек нерселерди кылып аттык. Кошумча азыр кайтылып кеткен күнүзгү мындай Газпромдук менен Каники, Наваи мектебиндеги күнүзгү стационар кошумча дагы 3 стационар ачылат. Үй Востокто шаарында центрин ачабыз деп атат. И мындай ХБК тарапка дагы кошумча алайыз деп атат. Эми ошол жерге керектүү баягы эмелер зданиялар аз көрүнүптүр, аз чечилип атат. Албеттен кийин белгилүү болот, ошол кайсыл жерге ачылып, кайсыл жер болот. Баягы штаттарды баарын карап туруп, врачтарды дарыдар мектеби керектүү аппараттарды апарып баштады, ачылганда толук маалымат берилет бул тууралуу. Анан негизгиси азыркы акыркы учурларда өкмөттүн жана министрликтин буйругу боюнча ар бир жашаган население, например, ФАПта болсо, ФАПка да күндүзгү стационар ачка уруксат берилип атат. Ошол жерге кышкылтек концентраттын пайдалуучу аппараттарды, керектүү баягы пульсоксиметрлерди, керектүү дарылар менен камсыз кылып, ошол жерге баягы райондо жашагандар, алыс жакта жашаган жердегилердин баардыгын ошол жердеги ФАПка же болбосо ССМдерге же болбосо СОУПларга жүктөрүп, ошол жерге аштырып атат да, азыркы учурда алар толуккандуу иштеп атат райондордо. И ар бир райондордун центрлеринде дагы күнүзгү стационар ачылганына бир 10 күндөй болуп калды. Ошол жерден алар жардам алып көрүп атат. Эми негизинен эми элдер тандоо маселеси да болуп калып атат да врачтарды. Например, шаарда же областта ушул жерде ушундай жакшы экен десе эле алар ал жака кайрылбай эле ошого келип ушундай очурт болуп баягы мындай болгон учурлар пайда болуп атат да. Жакшы. Мына ушул стационарларда эмнелер бар? Күндүзгү стационарларда мисалы бейтаптар барып эртеден кечке дарыланып анан кечинде кайра үйүнө кетеби? Күндүзгү стационар эми күндүзгү стационар дегеним бирок мына Наваи мектебинин Каники ресторанда иштеген врачтар түнү курготуу үчүн жардам көрсөтүп атат. Ал жерде азыр бир 10дан ашык кычкылтек концентратор берилген. Ар бир врачка пульсоксиметр деп коет, же болбосо ошол жердеги келген бейтаптардын кандагы кычкылтектин концентрациясын өлчөөгө толук мүмкүнчүлүккө бар шарттар түзүлгөн. И дарыдар мектеп менен дагы баягы например пенсионерлер болуп калса же болбосо 5 жашка эрке балдар бар кыла турган болсо дагы алар толук кандуу акысыз жардам көрсөтүүгө аракет кылып атышат. Жакшы. Саламатсыздарбы? Ушул стационар боюнча телекөрүүчүдөн суроо келиптир. Биз ушул Каники ресторанынын жанында жашайбыз, анан бул жерге күндүзгү стационар ачылды. Биз үчүн кооптуу эмеспи деген ушул шаарда жыш жайгашкан да элдерчи. Эми туура суроо, бирок бул вирус өткөндө деле айтып передачада айтып атабыз, бул учуу мүмкүнчүлүгү бунуку өтө төмөн. 1,5-2 метр деп коет, ошол жерге дээр учуп барылат, андан кийин ал өзүнүн эмесин жерге болсо акындайдыр предметтин үстүнө түшөт дагы ошол жерде определенный убакыт сакталат да, анан кийин баягы эгер биз дезинфекция же болбосо баягындай бир нерсени колдонсок ошол вирусту жок кылат. Анан башка вирустагыдай например мына кызамык же башка ооруларга окшоп ал мындай учуу мүмкүнчүлүгү касиети эң төмөн бунуку. Телекөрүүчүдөн суроо, саламатсыздарбы? Мурдум жыт билбей дейт, анан сөөктөрүм сыздатып оорутуп, анан эки даалым дагы такашып ооруп дейт. 14 күн убакыт өттү дейт, эки жума. Мен ушул анализ тапшырбадым, менде дагы ушул оору болуп өттү деген суроо калтырды да. Эми 14 күн же болбосо мурдагы неме боюнча 21 күн ичинде ал ооруну мындай оору деп айтыш кыйын. Себеби клиникасы 21 күндө определенный инфекционный процесс деп коет, ушу 21 күн деп эсептейбиз, бирок ковидтикин 14 күн деп алып атат, себеби вирустук инфекция болгон үчүн. Эми ал уже клинический проявление, например, миалгия же болбосо жыт сезүү табиттин эмеси болсо уже буда COVID-19 белгилери пайда болуптур. Бирок бул врач жаран врачтын көзөмөлүндө болуш керек бул. Демек сөзсүз түрдө дарыгерге кайрылыш керек. Телекөрүүчүдөн суроо, саламатсыздарбы? Менин келинчегим COVID-19 кабылып азыркы учурда дарыланып жатат. Бирок бир жума үйдө дене табы көтөрүлүп жатты дейт. Азыр биз балдарым менен текшерилсек таза чыктык дейт да, кандай учурда жукпай калат деген суроо калтырды да. Ошон үчүн баягы ковид аныкталган үй бүлөлөр бар да азыр бизде, азыр айтып кетпеди баягы амбулаторный лечение деп. Жукпай калышы да мүмкүнбү ушундай? Жок, ал 12 күндөн кийин кайра тапшырат дагы. Анализ тапшырганда анан кийин жыйынтыгында чыгып калышы мүмкүн. Эмне дегенде до этого жукпаган болушу мүмкүн да. Анан ошо 12 күндөн кийин кайра контролун тапшырат,
Ошондон анан жыйынтыгында билинет да, же баласында, же күйөөсүндө. Азыр айтып атабызбы, бизде баягы Саламат сактоо министрлигинин жаңы приказ чыккан, 461-чи приказ чыккан. Буйругу чыккан. Буйруктун негизинде дарыгер айтып кетти азыр баягы үй шартында дагы үй шарты болсо, ошондо үй шартында амбулаторлук дарылоо алса болот деген. Ошондуктан азыр ошол азыркы күндө ошондой үй бүлөлөр көп азыркы шарты болбойт, же эмесе больницага жатканга шарты болот. Ошол жаш баласы барлар бар. Ошолор үйдө отуруп лечение алат дагы. Берки балдары жолдошу башка үйдө бир үйдө эле неме кылат, анан алып атат ошондо атып. Анан күндүзгү стационардык лечениега барышып атат. Эми аларды биз жукпайт деп айтууга болбойт. Ошон үчүн биз аларды расследование кылганда сурайбыз, үйдө ким бар, кимдер бар, канча жаш бала бар, канча чоң адамдар бар. Аларды изилдеп тактап туруп, анын ошолордон мобилдик группанын тарабынан ПСР анализ алдырабыз. Алгандан кийин биринчиси, биринчисинде терс таасир берсе, 12 күндөн кийин контролун тапшырыш керек. Тапшырганда анан жыйынтыгында билинет. Жакшы, кошумчалайсызбы? Эми бул суроо көптөн бери айтылып келе жатат. Балдарга жукпай калган учурлар болуп атат. Ата-энеси менен чогултурса да, ата-энеси эки ооруйт, а баласы менен ооруп калган учурлар болуп атат. Себеби баягы организмдин иммунитетинен да зависит этет да. Кээ бир балдарда, например, ата-энесинен өткөн иммунитет бар. Ошол иммунитеттин негизинде дагы баягы Т лимфоцит, Б лимфоцит, фагоцитоз деп коет, балдарда көбүрөөк мындай каршылык көрсөткөн учурлар болот да, ошо вирус түшкөндө ошону баягы нейтрализовать этет, бала баягы өзүнүн иммунитети менен жеңип кеткен учурлар болуп атат дагы. Анализ алган терс чыгып калган учурлар ошого байланыштуу болот. Бул негизинен иммунитеттин организмдин абалынан зависит этет да. Жакшы. Мына ушул COVID-19 илдети кимдер үчүн кооптуу дегенде, ушул пандемия башталгандан бери айтып келесиздер, улайган адамдар үчүн кооптуу. Десеңиздер, бул учурда мисалы жаштар арасында бул илдети тоготпогондорда болот десем болот да. Мисалы сыртка чыга турган болсок, мага жукса мен жеңилдүү көтөрөт экенмин, организмим жаш деген ушундай ойлор болуп атат, ушул боюнча айтып берсеңиз. Негизинен мындай учурлар акыркы учурда мындай көбүрөөк байкалып атат. Себеби жаш баягы өз организмди жакшы, мен оорубайм, же болбосо баягы спорт менен занимался этип, же болбосо өзүн мындай иммунитетин жакшы деген адамдарда да көбүрөөк пайда болуп атат. Себеби акыркы учурларда биз мына карантинди алып таштагандан кийин эле элдер бүт бардыгы баягы өзүнүн социалдык режимдерди, баягы маска тагуу биринчи, биз ошону сактабай койду. Бул вирус деген ушундай экен, баягы биринчи жолу баягы вирус менен контакт болгондо определенный концентрация вирус түшөт экен организмге, ошол баягы күрөшөт организм. Ошон менен күрөшүп атканда COVID-19 эсесинде баягы иммунитет түшүрөт. Ал 14 күн же 20 күндүн арасында башка эле маска такпай дагы эле ошол вирус менен контакт боло турган болсо, определенный концентрация вирус дагы түшөт организмге. Баягы иммунитет түшүп аткан организмге кайта вирус келгенде организм иммунитети баягы менен күрөшүшкө уже мүмкүнчүлүк азая баштайт. Ошон үчүн баягы организм күчтүү же болбосо мындай адамдарда деле ушундай ооруп пайда болгон учурлардын себеби бирден бир себеби ушундай деп айтып аткан азыр окумуштуулардын ичинде маалыматы болуп атат азыр. Жакшы, анан кабылдоолору, оорунун кабылдоолору кимдер арасында көп болуп атат азыр? Эми негизинен оорунун кабылдоолору илгери баягы возрусттагы же болбосо 60 жаш, 50 жаштан кийинкилерде кабылдоолор көп болот деп, өнөкөт оорулар көп болот, например, сахар, давление же болбосо өпкөсүнүн өнөкөт оорулар пайда болсо, бөйрөктө же цирроз печени, эми организмде кандай өнөкөт оорулар пайда болсо, COVID-19 түшкөндө биз баягы ошолорду козгоп осложнение берет деген учурлар көбүрөөк болуп атат. Бирок акыркы учурларда эми өнөкөт оорулар жаштардын арасында дагы көбүрөөк кездешкен учурлар болот экен да, эми ал диагностика болбосо организм билинбей жүрө берет экен. Ошол учурларда жаштарда дагы баягы өнөкөт оорулары козголуп, баягы осложнение берип стационарга оор абалда түшкөн учурлар көп болуп атат. Назибаева, эмнени кошумча айтып элеңиз? Азыр статистика карай турган болсок, мына ушу бүгүнкү күнгө чейин айтып кетти азыр баягы жалпы Ош облусу жана шаары боюнча 50 жаштан 59 жашка чейин жарандар арасында 381 учур. 60 жаштан 69 жашка чейин 218. 70 жаштан жогоруларда 66 учур катталды. Бул эмне деген? Чоң жаштагы жарандарыбыз, бая эле алар 70 жаштан жогорулар
көчөгө чыкпайт, контакта болбойт, үйдө отурат да, ошондуктан булар да аз катталды. А бул жаштагылар да болсо, баягы иш издеп, иштеп, башка жумуштар менен, өзүнүн жеке жумуштар менен көчөгө чыгып, контакта болуп, ошолор арасында мына азыр айткандай көп катталды. Анын сырткары мына 60 жаштан жогору 69 жаш, 60'tan 69 жаштар арасында өзүңүздөр билесиздер, азыр көбүрөөк туберкулез оорусу бар, курак учук. Анан сырткары кан диабети бар, кан басымынын жогорудагы жарандарыбыз бар, жүрөк оорулары бар. Ошолорго көбүрөөк иммунитети баягы төмөн болуп кетет дагы, ошолорго көбүрөөк оорулар жугуп, ошо статистиканын эмесин ашып атат. Жакшы. Демек үйдө отургандар бул оорудан алыс болгон дагы бир далил десем болот да. Мына ушул телекөрүүчүдөн суроо келиптир. Саламатсыздарбы, стационарларга дейт, кандай критерийлер менен кабыл аласыздар? А бүгүнкү күндө эгерде жеңилирээк формасына кабыл ала турган болсо, бейтап өзүн каалоосу менен үйдө деле дарыланып жаткан учурлар бар да. Эми негизинен акыркы учурларда саламат сактоонун буйругунун алгоритми, жаңы алгоритм боюнча эгер COVID-19'un например ПЦР'ден положительный чыга турган болсо, оң чыга турган болсо, аны үйүндө ошо врачтын карамагында каралат, ал наблюдение болот. Эгер жеңил форма болуп, COVID-19 чыгып жеңил формада температура же жөтөл же баягы кичине эле клинический проявлениясы 3-4 күнгө созулуп кетет, аны жеңил форма болсо, аны дагы үйдө караса болот. Анан эгер баягы орто формалары же болбосо баягы группа риска деп коет бизде. Температура түшпөй 3-1 жумадан бери, анан баягы өнөкөт оорулар пайда боло турган болсо, сахарный диабет же 60 жаштан жогору боло турган болсо, группа риска боло турган болсо, бундай оору менен кайрылган учурда обязательно стационарга жаткырылат. Ал эми баягы оор учурларда кайрылган жарандарды же COVID-19 менен же пневмония менен кайрылган учурлар болсо, оор формаларын госпиталга азыр жаткырылып атат. Саламатсыздарбы, телекөрүүчүдөн суроо келиптир. Тамеки тарткан, ушул жаман адаттарды колдонуп жүргөн адамдар үчүн дагы бул илдет кооптуубу деген суроо калтырды да. Албетте кооптуу. Негизинен тамеки тарткан адамдын бир 90% өпкөсүн жабыркаган адамдар болуп эсептелет. Өпкө сезсиздин жабыркаган адам болсо, бул мишен, вируска мишен болот дагы. Биринчи очуртта ошо баягы тамеки тартып же болбосо баягы спирт ичимдиктер ичүүндө организм иммунитет түшөт да. Ошондой учурларда башка сак адамдарга караганда булардын ооруп калуу пайызы өтө жогору. Жакшы, анан мына ушул каза болуп жаткандар, ушул баарында өнөкөт илдети барларбы же болбосо кеч кайрылгандарбы деп дагы түшүндүрөсүздөрбү, кандай? Эми акыркы учурларда мындай карасак, көп мындай маалыматтар боюнча, баягы медиктердин же болбосо баягы статистикадан алынган маалыматтар боюнча көбүнчө эле баягы өнөкөт оорулары көбүрөөк катталган учурлар болуп атат да. Анан акыркы учурларда кеч кайрылган учурларда баягы оорлошуп кетип өпкөнүн бир 50%ден жогору жабыркалышы менен кайрылгандар көбүрөөк болуп атат да. Ошол учурларда алар мындай дарылоо процесси же болбосо жардам көрсөтүү процессин эффектүү берүүсү азыраак болуп калып атат да. Мына ушул өпкө жабыркаганда медицина кызматкерлери катары кандай түшүндүрүп бересиздер? Кан уюу болобу, эмне болот ушул? Эми негизинен бул вирус да өпкөгө түшкөндөн кийин өпкө жабыркага баштаганда баягы кандын уюлуп процессине терең таасир берет экен. Биринчи учурда баягы фактор свертываемости крови деп коет организмде, ошого таасир этет экен. Ошон үчүн бул кан уюлуп баягы кан өпкөдө баягы кан айланышы начарлап алмаш зат алмаш процесси газы менен начарлаган учурларда обязательно биз ошо айтып атабыз, эртерээк баягы амбулаторндук негизде баягы антиагреганттар жана антикоагулянттарды колдонууга дагы уруксат берилди, бирок врачтын көзөмөлүндө амбулаторный условияда. А негизинен мурда биз антикоагулянт деп коет, баягы гепарин, клексан деген эмелерди стационарда гана колдонууга уруксат берилген да. Бирок азыркы учурга байланыштуу аларды амбулаторный условияда колдонууга уруксат берилди и плюс баягы доктурдун такай көзөмөлүндө. Жакшы, телекөрүүчүдөн суроо. Ага чейин бул суроону берип кетсем, негизинен мына ушул COVID-19 келгенде баарыбыз үчүн жаңылык болду да.
Улам башында башка ыкма менен дарылап атсаңыздар, бүгүнкү күндө дарылоо ыкмаларында да өзгөрүүлөр бар десем болот. Бул боюнча айтып берсеңиздер. Негизинен жаңы ыкмалар эми жаңы ыкмалар 14 эле жаңы эмес, эми мурдагы эле колдонуп келген баягы дарыларды колдонушат, бирок ошонун колдонуу методу. Кайсыл убакта колдонуш керек, кайсыл убакта колдонбош керек. Акыркы учурларда мына плазма колдонуп атат. Негизинен плазма баягы COVID-19 менен ооруган адамдардын плазмасын койгондо эффективдүүлүк жогорулайт деген дагы маалыматтар болуп атат. И мына антибиотиктердин дагы колдонуу күндөрүн, например, мурда биз кээ бир эле учурларда население эрте эле антибиотиктерди өзүн өзү назначение кылып баягы дарыларылган, бирок акыркы учурларда такай ушу антибиотиктин керектүү учурлардан колдонуу көрсөтмөлөрүн так сактап атылат да азыр. Демек кабылдоо учурунда антибиотик колдонулат экен. Анан мына ушул стационарга жатканда дарылануу акысызбы? Тили көрүшчүлөрдүн көпчүлүк суроолору ушундай келип турат да. Мамлекет тарабынан каржыланабы же болбосо кайсы бир дары дармекти сен сырттан алып келиш керек? Туура бул көйгөй жараткан дагы суроолор болуп кетти. Себеби акыркы учурларда дары дармек жок деп ажиотаж болуп өлкөбүздө көптөгөн суроолор жана кызыкчуулар пайда болуп кетти. Негизинен стационарга түшкөн убакта бардык жаран COVID-19 менен жана пневмония менен жаткандар, оорулар акыс жардам көрсөтүлөт. Булар азыркы учурлардагы колдонуп аткан дарылар бүт бардыгы баягы жизненно важный препарат деп коет, өкмөттүн деңгээлинде бесплатно берилип турган дарылар да. Булар азыркы учурлар бардык камсыз болуп атат. Анан баягы дары жетпей калган учурлар, айтылып аткан учурлар азыр убакыт сааты менен аракет кылып баягы ооруларга камсыз берилип атат азыркы учурларда. Бул суроону берген жөн жерден берген жок да көрүүчүлөрчү. Мисалы кээ бирлердин акчасы жок болуп калат, анан бул учурда бейтапка өзгөчө организмине доо кетип калбайбы деген дагы суроолор бар да. Дары дармектин жетишсиздигинен улам. Жок, себеби COVID-19 мына мөмкөт ооруларына дарылап аткан дарылардын баардыгы аты белгилүү болуп калды да азыр. Алардын бүт баардыгы ошол өкмөт тарабынан камсыз болуп бесплатно берилип аткан дарылардын эсебинен кирет. Өкмөт азыр буну аракет кылып баарын камсыз кылып атат. Эми кээ бир учурларда баягы кошумча дарылар болуп калышы мүмкүн, жүрөк тараптанбы, бөйрөк тарабынанбы же баягы башка сопутствующий ооруларынан болсо, керектүү дарылар болсо анда болбой калган учурлар болсо анда аны тууган уруктары алып келген учурлар болуп атат. Аны туура түшүнүш керек. Анан дагы кошумча кылайын, жеке менчик медициналык борборунда дарыланып жаткандар алар ошол акчага алып дарыланышып атат да азыркы учурда акчалай. Эгерде менчик алар жеке менчик. Алар үчүн алар жаткан оорулардан өзүнүн суммасы бар, тариф боюнча акча алышат. Ошонун эсебине алар ошол жерде акчалы дарыланат. Акчасына. Жакшы, мына ушул азыркы учурда кырдаалар мындан дагы ордоп кетпеш үчүн бүгүнкү күндө санэпидем борбору, дарыгерлер кандай жыйынтыкка келип жатасыздар? Кийинки кадамдар кандай болуш керек ушул боюнча айтсаңыз? Эми мен жооп бере берейин. Себеби азыркы учурларда кырдаалды курчутпаш үчүн негизинен баягы айтылып келеаткан социалдык аралыктарды сактоо, бири бирибиздин коопсуздугубузду сактоо болуп эсептелет биринчи кезекте. Анан экинчи кезекте баягы организмдин өзүн, баягы иммунитетин жакшыртуу же болбосо чыңдоо деп коет го. Ошон үчүн биринчи адам ушул мындай караштырыш керек. Анан экинчиси ушул оорулардын белгилери пайда болгондо өзүнчө дарылоону токтотуш керек. Негизинен кандай белги пайда болсо дагы ушул жаранга айтылып кетчү нерселер баягы күндүзгү стационарга кайрылса болот, же болбосо поликлиниканын мобилдин бригадасына кайрылса болот, же болбосо ошо ФАПта азыр ачылды, уруксат берилди, ал жерге кайрылыш керек. Кайсыл жерде медицина кызматкери болсо ошол жерге кайрылса консультация, кеңеш берүү бар. Анан азыркы учурда колл центр бардык Кыргыз Республикасында иштеп атат курулушуна. Ал жерге кайрылса болот, толук маалымат алып, ал жерде дагы врачтар, адистер жумуш алып барып атат. Жакшы, анан жогоруда айттыңыздар да, стационарлар ачылтат деп. Бирок дарыгерлер жетиштүүбү же болбосо кошумча волонтерлорду алып атасыздарбы? Азыркы учурда медицина кызматкерлери жетишсиз болуп атат. Ошондуктан баягы жаңы саламаттык сактоо министринин буйруктары бар. Ошонун негизинде ар бир мобилдик бригадага кирген кызматкерлер, медицина кызматкерлери
6 saattan iştiş gerek деген жери бар. 6 saattan алмашып керек деп. Бизде азыр андай медицина кызматкерлери жетишпегендиктен азыр бизде 8 саат, 10 сааттан иштеп атат. Жетишпейт атат. Азыр бирок волонтёрлор өз ыктыяр менен келген волонтёрлор бар. Алар дагы азыр жетишсиз болуп атат. Чындыгында. Эми негизинен нерсе пайым кичине жаңылып калды окшойт. Азыркы учурда медицина кызматкерлерин толуктуу процесси өтө катуу жүрүп атат. Баягы отпускадагы болгон, беседе жинап болгон, анан баягы медицинада иштеп жүрүп башка чөйрөгө өтүп кеткен баарын чакыртылды. Анан башка дагы биздин Алматыга же болсо Россияга чыгып кеткен врачтарыбыз баардыгы чакырылалар келип жардам берип атат. Ош шаарына деле уже келди. Баардык толуктоолор жүрүп атат. Эми кээ бир учурларда гана баягы мындай кирүү убактысы бир күнгө же неме созулуп калган врачтардын алмаш процесси гана болбосо кичиңдетип. А так азыр кээ бир баардык жерде стационарлар же болбосо баягы күндүзгү немедегилер госпиталдагылар баардыгы толук кандуу жумуш алып барып атат. Бирок баягы обсервацияга кетишин эсептеп врачтардын же болбосо кандайдыр дагы бир негиздерин анализ кылып алардын ордуна врачтарды толуктоого аракет кылынып атат. Ал үчүн жумуш алып барылып атат азыр. Жакшы. Анан мына ушул дарыгерлер дагы ушул ооруга кабылып айрымдары каза болуп калат десем болот да. Бул албетте өкүнүчтүү. Мына ушул жөнүндө айтып берсеңиздер, сиздер оорунун алдын алууда өзүңөргө карагыла санитардык нормаларды эске алгыла дейсиздер да, анан бул кандайча жугуп калат, же болбосо коргоочу костюмдардын сапаттуу эмеспи, ушул боюнча айтып берсеңиздер. Эми мындай учур тилекке каршы байкалып регистрация болуп атат, бирок ошол курулган врачтардын көбү баягы госпиталда иштеп бир эмес эки үч жолу же болбосо үчүнчү жолу кирип ошол жерде иштеген болуп атат да. Эми билесиздер, госпиталда иштеш аябай оор. Ал жерде биринчи моральный и психологический аябай оор да. Ошондой моменттерде кайта кайталана берген организм, естественно, иммунитет баягы түшөт экен, организм износ болот экен. Ошондой убактарда баягы вирус чуккан убакта баягы тез кабылдоо болуп тилекке каршы мындай жаман учурга кайталанып болуп атат да. Ошонго мен неме кылып кетейин, кошумча кылып кетейин. Азыркы учур күнгө чейин Ош шаары боюнча жалпы 319 дарыгер ковид оорусу менен катталды. Алардын ичинен врачтар 112, медайымдар 130, анан кичи медайымдар 51. Анан 26 булар баягы прочий деп коебуз, анын ичинде немелер бар, башка шофер, охранник дегендер бар. Ал бул болсо Ош облусу боюнча 140 учур катталды. Булардын ичинен 47 дарыгер врачтар, 62 медайымдар, анан 24 кичи медайымдар, анан прочийлерден 7 катталды. Ушу азыр айтып кеткендей, булардын катталган себептери ошол баягы бригададан обсервадан чыгып кайра кирип, кайра чыгып иштегенден болот. Анан анын сырткары баягы медицина мекемесинде катталган оорулар болуп калат. Учурлар, ошо учурлар менен тыгыз байланышта болуп калган. Например, врач болсо аны осмотр кылган болот, көргөн болот, дары назначение кылат. Медайымдар болсо процедура жасаган болот. Санитаркалар болсо ошол жаткан кананы жыйнап жыйноо иштерин кылганда ошо жугуп калган болушу мүмкүн. Бирок азыркы учурда сиздер костюмдар, коргоочу костюмдар бул чындыгында коргойт э негизи. Эми негизинен бул костюмдар коргоо костюмдары баягы стандарттан өтүп, негизги изилдөөлөрдөн өтүп баягы кандай десек эми бүт эксперттердин эмесинен өткөн костюмдар да булар. Бирок баягы жугуп калган учурлар эми аркылуу учурлар болот экен да, эми баягы бул естественно же кийин баягы чечинип аткан учурларда, же болбосо баягы масканы алмаштырган учурларда, аркылуу баягы учурларда жукту деген теориялар дагы бар да. Бирок бунун мындай кылган учурда жукту же ошондой кылган учурда деп такташ өтө кыйын болуп атат. Себеби баягы оорулуу менен контакт кайтадан болуп калган учурлар болуп атат. Ал жогоруда айтылган эле эмелер, причиналар болуп атат да.
А так бул костюм кийип, костюмда кооп, костюм жардам бербейт экен, же болсо маска жардам бербейт деген бул туура эмес. Албетте, определённый процент ал организмди вирустан коргойт. Мына ушул ооруда көбүнесе ушул социалдык тармактардан да көрүп калдыңыз. Мисалы, батырак ооруканага жеткире албай калдык, же болсо тез жардам кандайдыр себептерден жол тыгынынан улам бир аз кечигип калды, ушул сактап кала албадык деген ушундай суроолор көп катталып десем болот да азыркы учурда. Анан айтсаңыздар, сиздерден кеңеш болсун, ушул бейтап ушинтип дем жетишпей ушундай кыйналып баратса, үй шартында тез жардам келгичекте кандай биринчи жардам көрсөтүш керек, ушул боюнча айтып берсеңиздер. Эми негизинен азыркы учурда үйдө тез жардам күтүп отур деген нерседен биз алыс болуп атабыз. Себеби күндүзгү стационар ачылганына байланыштуу кандай признак пайда болсо дагы, температура болобу, дем алуусу начарлайбы, же баягы өтө кооптуу белгилери боло турган болсо, тез жардамды күтпөй эле ошол күндүзгү стационарга барып түнү күнү өзүн биринчи жардамын алып, андан кийин ал жерде биринчи жардам көрсөтүлүп, анан скорый менен же болбосо госпиталга жетире турган азыр алгоритмдер бар да, ошону туура колдонсо эле баягы ооруга биринчи жардам көрсөтүлүп жатылат. Эми алысыраак болсо кантип биринчи жардам көрсөтүш керек, же эч кандай жардам көрсөткөнгө мүмкүн? Жок, эми үйүндө биринчи жардам эми негизинен баягы температураны түшүрүш керек, давлениесин түшүрүш керек, баягы көп ичип өтүп же кускан боло турган болсо суюктукту көбүрөөк ичиш керек. Негизги кандай көрсөткүчтөр кооп турак болсо ошого өзүн баягы немелерин өзү көрсөтсө болот да жаран. Жакшы, күндүзгү стационар деп калдыңыз да, мына ушул күндүзгү стационарларда кычкыл тек жеткирүүчү аппараттар жетиштүү. Эми акыркы учурларда биринчи ачылган учурларда кычкыл тек аппараттары жетишпегени байкалды дегенден аны камсыздалды. Бирок негизинен ал пневмония оорусу көбөйгөнүнө байланыштуу алдагы аппараттар жетишпей калды деген маалыматтар түшүп атат. Аларды баягы өздөрүнүн потребностуна карап толуктоолор жүргүзүлүп атат. Жакшы, телекөрүүчүдөн суроо: саламатсыздарбы, иммунитетти көтөргүлө деп айтып жатасыздар да, иммунитетти канткенде көтөрөбүз. Мына ушул иммунитетти көтөрүү, оорудан сактануу боюнча азыр чындыгында маалымат көп, элдердин башы айланып калды да, кайсысын аткарышты да билбейт да. Сиздер эмнени сунуштай элеңиздер? Эми иммунитетти көтөрүш үчүн эми мурдагы эле өзүбүздүн эле туура тамактануу бул. Негизинен туура тамактанып, анан азыркы учурларда организмди мындай жакшыраак чыңаш үчүн витаминдерди кабыл алуу, мурдагы поливитаминдерди, эски өзүн дубавит, аэвит, баягы ошо окшогон комплекс витаминдер бар, таблетка түрүндө ошо окшогонду толук колдонуш керек. Анан эсесинде баягы вирус спирт өлтүрөт экен деген акыркы теориялар көп өчүп кетпеди, ошодон спирт ичимдигинен алысыраак болуш керек. Анан ошол кездемеге ушул спирт ичимдигин куюп алып мурдуна коюп жүргөндөр да көп болот. Бул мындай да учурлар болуп атат, себеби организм бул спирт эстественно бул өтө күчтүү проценттеги баягы неме болуп эсептелет, элемент болуп эсептелет, баягы ожог болуп коюшу мүмкүн да. Постоянно коюп баягы мурдуна кое берсе баягы мурун көңдөйүндөгү былжычыларды үйгүзүрүшү мүмкүн. Ошол моментте дагы баягы жит билбеген учурлар пайда болуп калып атат ошобурчунда. Ошол учурларда баягы тамактагы баягы аба аркылуу барган тамактын кычышып жөтөлгөн пайда учурлар гана болуп атат, ошон үчүн андан алысыраак болушубуз керек. Жакшы, анан сууну көп ичкиле, дарыбызды көп ичкиле, көп жегиле, ошол эле учурда соодадан да ичип койсоңор болот деген ушул маалыматтар бул туурабы деген телекөрүүчүдөн суроо келиптир. Негизинен эми соода ичүү деген бул болбойт. Себеби сооданы ичкенде бул вирус ансыз деле эгер ашказанга түшө турган болсо ал жылжы кычкыл среда, щелочная среда деп коет, ал вирустун определенный процентин өлтүрөт. Ал эми сооданын баягы ингаляция кылышы, бирок соода менен ингаляция кылып баягы дем алган учурда баягы соода определенный процент вируска тескери таасирин көрсөтөт. Ал эми дарыбыз же деген бул дарыбыз же деген мен кошула албайм, себеби суюктукту канчалык көбүрөөк иче турган болсо баягы жылуу кезинде, муздак эмес жылуу кезинде иче турган болсо организмде баягы алмашуу процесси жүрөт дагы, канда кан айлануу процесси дагы баягы обмен процесс жакшыраак жүрөт дагы, баягы кандын айлануусуна дагы толук анан алмашуу процессине толук мындай
kandı bolgonca apırdülün prosesini bilet etken şu bayağı siz aytkan kişine terdegende dağı bayağı taksinler bölünüp çıkat dağı kişine jeñildik bolot organizmge. Жакшы, ардактуу теле көрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Кайрат Абжалов, Ош шаардык клиникалык ооруканасынын балдардын жугуштуу оорулар стационарынын кабыл алуу бөлүмүнүн башчысы жана ошондой эле Насиба Бурханова, Ош шаардык ооруларды алдын алуу боюнча мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун эпидемиолог дарыгери болду. Сиздерге рахмат айтабыз, жакшы маалыматтарды айттыңыздар, оору сыркоодон алыс болуңуздар. Ушун менен дээ соолук программасы өз соңуна келип жетти. Аны мен Сейит Амираев алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.